Соттун чечими мен туура эмес болду деп эсептейм, анткени ушул акынды, жазуучуну ушинтип капаста кармагандын өзү мындай уят, адилетсиздик, калыс эмес чечим болду. Анткени Олжобай Шакирге бийликке кел, отур, мына бийликти ал деп берсе да албайт ал киши, ал андай киши эмес да. Бирок ушул жазуучуну, акынды ушул абакта кармап отурганыбызга мен да аябай намыстанып отура албадым жумуштачы. Келип ошол Олжобай Шакирди колдоп, үй камагына чыгарып койсо да болмок негизи. Анын үстүнө эми туура эмес негизи. Элдин баардыгы мындай бийликти макташ керек деген болбойт да. Мындай жакшы иштер болуп атат, жакшы иштер болсо, аны сындаган дагы адамдар табылат. Ушу сындагандар дагы Кыргызстандын жарандары. Ошон үчүн мындай сындагандын баарын эле камай беребиз деген туура эмес. Чык, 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 чыкса дейт. Ырыңыз кантип аталат? Я. Ырыңыз кантип аталат? Сотко барар алдында «Көгүскөн» деген бир ыркас мерзим менен келип турду. Маңдайында уясылар көгүскөн. Караткан сурайт, кандай сонунбу? Кошунадай бирин бири көрүшкөн, ага мен да күн жогундай колум жок. Жатканымды түшүнгөндөй камакта, тынчтык кушу шаардын бойу айланат, уясына келип канат кагат да. Место ошо отуруңуздар, Таласын. Ал жака отурганга болбойт. Көңүлүбүз жайгарат.